Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Сиздерге бүгүн биринчи сабак болсун. Бул биздин ыйманыбыз жана анын шарттары, ишенимдер тууралуу сабак болсун. Билбегендер билип алабыз, билген болсок дагы да кайталаган болобуз иншалла. Ла илаха иллаллох Мухаммадур Расулуллох дейт. Бул сөздү айтуу менен биз Аллах Таала жана анын пайгамбарына ишенерибизди ырастайт экенбиз, урматтуу жамаат. Биз мына ушул сөздү айтуу менен ага бүткүл жүрөгүбүздөн, ак дилибизден ишенерибизди ырастайбыз. Бул биздин ыйманыбыздын эмне экен? Туу чокусу, уюткусу болуп эсептелет экен. Эгерде биз ыйман тууралуу мындан кеңирээк айтсак, анда анын 7 шарты бар экен. Булар Аллага ишенүү, анын периштелерине, анын китептерине, анын пайгамбарына, кыямат күнүнө, анын жакшы жамандык тагдыры Аллахтан келгенине жана кыямат күнү кайра тирилүүгө ишенүү керек экен. Мына ушул 7 шарт менен биздин ишенимдер бекемдеткен. Ыйман деген ооз менен айткан сөздөр жүрөк менен кабыл алынып дейт. Жасаган иштери менен ырасталынат дейт, амал кылынат дейт. Ыйман сөзү келмеси Ла илаха иллаллох Мухаммадур Расулуллох. Алладан башка кудай жок, Мухаммед анын элчиси. Ишеним жагынан караганда баардык адамдар төмөндөгүдөй түргө бөлүнөт экен. Момун, мусулман да. Булар Аллага жана анын пайгамбарына ишенген адам. Мына сиз менен биз мындай адамдардын сөзү чын жүрөктөн чыгат дейт. Экинчиси кабырлар дейт. Аллага жана анын пайгамбарына ишенбеген адамдарды кабыр дейт экенбиз. Ал эми үчүнчүсү мунафык, ниетинде Аллага ишенбеген дейт, бирок көпчүлүк учурда ишенгендей түр көрсөткөн адам. Мындай адамдар эки жүздүү болушат. Алар кабырдан да ашкан адамдар дейт. Төртүнчүсү мушриктер дейт. Алладан башка кудайлар бар деп эсептеген адамдар, булар мушрик дейт экенбиз. Эми ыймандын 7 шарты бар дедик. Биринчиси Алланын бардыгына жананын бирөө экендигине ишенүү дейт. Экинчиси анын периштелерине ишенүү, үчүнчүсү анын китептерине ишенүү, төртүнчүсү анын пайгамбарына ишенүү, бешинчиси кыямат күнүнө ишенүү, алтынчысы анын тагдырына, жакшылык да, жамандык да бүт бойдон Аллах Тааладан боло тургандыгына ишенүү экен. Жетинчиси кыямат күнүнө кайра тирилүүгө ишенүү керек экен. Эми ошол биринчи Аллах Таалага ишенүү дедик. Аллах Таалага ишенүү дегенде биз кандай түшүнөбүз? Бул анын бар экендигине, жалгыз экендигине ишенебиз. Биз анын бар экендигин жокко чыгарбайбыз. Биз жашап жаткан дүйнө бул эмне? Өзүбүздүн жашап жаткан дүйнө. Мына мисалы күн бизди жылытат, ай жарыгын чачат. Бул дүйнө өзүнөн өзү капыстан пайда болуп калган эмес. Мисалы биз жашап жаткан, сиз менен биз жашап жаткан ар бирибиздин үй жайыбыз бар. Ойлонуп көрөлү, биздин үйүбүз өзүнөн өзү устанын катышуусуз эле дейт, өзү куралып калган эмес. Аны кандайдыр бирусталар келип кураган. Ошондой эле, мына ошондой эле дейт, күндү, айды, бүткүл адамды жасагандай кандайдыр бир күч болгон дейт да, күч болуш керек. Мына ошол күч Аллах Таала өзү дейт. Аллах Таала жалгыз жана бирөө деп айтабыз. Мына ошондуктан биз жашап жаткан дүйнө сонун жана анда баардыгы тең шайкеш. Аллах Таала салган нук менен Аллах Таала өзүнүн салган нугу менен өсүп өнүгүп аткан учуру болсо экен. Бул баардык нерсе Аллахтын каалоосу менен болгон деген. Аллах Таалага ишенүү туурасында айтканда төмөнкүлөрдү билүү абзел дейт. Биз Аллах Тааланы бул жарык дүйнөдө көрө албайт экенбиз, бирок биз аны бейиштен көрөбүз. Анын башталышы дагы, аягы дагы жок дейт Аллахтын. Кайсы бир нерселерге муктаж болбойт экен. Ал өзү жараткандын бирине да окшош эмес экен. Алла баарын көрүп турат, баарын угат, баарын билет. Анын колунан баары келет. Колунан деген ал баар жоктон эмнени жоктон бар кылат, бардык жоктон баардык нерсени жарата алат деген деп түшүнөт экенбиз. Экинчиси периштелерине ишенүү деп айттык. Эми периштелерине
бул периштелер бар экенине ишенишибиз керек экен да. Периштелер дүйнөдө баардык нерселерди көрө алабызбы дейт экен. Башкача айтканда көзүбүзгө баардык нерсе көрүнө албайт. Мисалы адамдын жанын көрүүгө болбойт, бирок анын жаны, акыл эси жоктугун билдирбейт. Ошондой эле периштелер мына ошондой жөнөкөй көзгө илинбейт дейт. Биз периштелерге ишенгенибизди айтуу менен алардын бар экенин ырастабыбызды билдирет экенбиз. Мен ишенем дегенде аны ырастайт экенбиз. Ооба деп эки жерде эки төрт экенин билгенде эле периштелердин бар экенине ишенебиз дейт. Биз аларды көрө албайбыз, бирок алар пайгамбарлардын көзүнө көрүнүшкөн. Аларды тиги дүйнөдөн да гана көрө алат экенбиз, акыретте гана көрө алат экенбиз. Периштелер тамактанышпайт экен, суу ичишпейт, алардын арасында аял эркек деген болбойт жана алар үйлөнүшпөйт, күнөөгө батышпайт. Алардын баары Алла Таала кандай айткан болсо так ошондой аткарышат, Аллахты урматташат, ага сыйынышат. Төмөндө айрыкча белгилүү периштелер тууралуу токтололу дейт. Ошондой эле көзгө көрүнгөн жиндер жана шайтандар да бар. Жиндер оттон жаратылган дейт. Алардын арасында мусулман болгондор да, мусулман эместер да бар дейт. Алар өз ара үйлөнүшөт дейт. Өздөрү сыяктууларды жарыкка жарата беришет экен. Алар да ажалы жеткенде өлүшөт, бирок аларды көрүү биздин кудуретибиз жетпейт дейт. Шайтан дагы оттон жаралган. Аллах Таала Адам алейхиссаламды топурактан жаратканда шайтанды адамга таазим кылууга буйруган, сажда кылууга буйруган. Шайтан топурактан жаралганга таазим кылбайм деп жооп берген дейт. Ошондо Аллах Таала аны өзүнөн алыс кылып алган. Шайтан андан бери адамдарды өзү сыяктуу тиле албас, эч кимге баш ийбес кылууга аракеттенип келет экен. Ошентип шайтан жамандык кылгандардын баардыгына, ал эми периштелер жакшылык кылгандарга жардам беришет экен. Эми биз айрыкча белгилүү 4 периштенин ысымдарын жана алардын милдеттерин билип алышыбыз керек экен. Биринчиси Жабраил дейт. Аллах Таала менен пайгамбарлардын ортосундагы элчи дейт. Жабраил Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Таала тарабынан тандалган адам экенин билдирген экен. Экинчиси Микаил. Бул табияттын кубулуштарын жетектейт экен. Мисалы шамал, жамгыр, кар ошол башкарат экен. Үчүнчүсү Азраил. Бул жарык дүйнөгүн өмүрү аяктаганда, мисалы бул дүйнөдө өлгөндөн кийин биздин жаныбызды Азраил келип алат экен. Төртүнчүсү Исрафил. Исрафил деген периште кыямат күндө мүйүз чорду тартып өлгөндөрдүн тирилиши тууралуу жазалат экен. Булардан тышкары жана ошол эле булардан тышкары дагы бизди жакшылык, жамандык иштерибизди жазып турган оң жана соң ийинибиздеги периштелер бар. Бул биздин амал дептерибизди жазат. Ошондой эле Мункар жана Накир аттуу периштелер бар. Булар бизди өлгөндөн кийин суракка ала турган периштелер. Үчүнчүсү Аллах Таала жиберген китептерге ишенүү дейт. Бул имандын үчүнчү шарты дейт. Биз кайсы бир машинаны көз алдыбызга элестетип көрөлү дейт. Ал эмне үчүн жасалды, кантип жасалды жана эмнелер иштейт? Бул суроолорго туура жоопту кимдер бере алышат? Мына ушул машинаны жасагандар ушундай эмеспи? Биз баарыбыз адам баласы Аллах Таалага жараткандыгын билебиз. Аллах Тааланын бизди жаратканын билебиз. Биз жогоруда келтирген машина жөнүндөгү мисалда эле бир гана Аллах Таала адам баласынын маңызын түшүнөт, анын муктаждыктарын билет. Адам жөнүндө жер үстүндө биринчи инсан Адамдан тартып, Адам алейхисаламдан тартып биздин күнгө чейинки баардыгын билген улуу жараткан Аллах Таала баардык адамдарга өзүнүн пайгамбарларын жана китептерин жиберген экен. Адамдар мына ушул китептерден жамандык жана жакшылык бар экендигин, эмнелерге уруксат берилип, эмнелерге тыюу салынгандыгын, чындык жана жалган эмне экендигин айырмалап билишти дейт. Биздин колубуздагы ыйык Куран мына ошол китептердин акыркысы дейт. Биринчи пайгамбар Адам алейхиссаламдан тартып, акыркы пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга чейин Аллах Тааладан китептер жана кичи
колдонмолор жиберилген дейт. Бирок ар бир эле пайгамбарга китеп же колдонма жиберилген эмес экен. Көп пайгамбарлар өздөрүнүн мурдагылардын китептерин пайдаланышкан экен. Эгерде бул китептер адамдардын арасына пайда болгондо алар туура жолду таба алышмак эмес жана бирин жешмек дейт. Ал эми жер үстүндө абат жүрүп башаламандык өкүм сүрмөк дейт. Жер үстүндө ыйык Куран пайда болор астында абал дал ушундай кырдаалга келип жетип калган экен дейт. Ыйык Куран Карим 23 жыл бою Жабраил алейхиссалам, Жабраил периште жардам менен Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга аят артынан аят менен сүрө артынан сүрө менен жеткирилип турган дейт. Куран Каримде кийин башка китеп болбойт экен. Куран Карим кыяматка чейинки адамдардын муктаждыктарынын байланышкан баардык суроолорго толугу менен жооп берилген экен. Адам баласы издеген баарын Курандан таба алат дейт. Куран Карим пайда болушу менен мурдагы баардык китептердин мааниси жана күчү жоголгон дейт. Аллах Таала мындан ары башка баардык китептердин мааниси болбой турганын жөнүндө кабарлаган дейт. Эми билип алалы, буга чейин негизги 4 улуу китеп бар экен. Тоурат деген биринчиси, Тоурат деген бул Муса алейхиссаламга түшкөн экен пайгамбарга. Анан Забур бул Дауд алейхиссаламга түшкөн экен. Инжил Иса алейхиссаламга түшкөн экен. Ал эми Куран Карим Мухаммед пайгамбар Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга түшкөн китеп экен. Аллах Таала Куран Каримде аттарын айтып кабарлаган пайгамбарлардан башка бизге айтпаган пайгамбарлар бар экенин айткан. Демек, али биз билбеген жана биле элек китептер жана кичи колдонмолор болгон дейт. Алар Аллах Тааланын бир өзү гана билет. Ошондой болсо да аларга эмне кылышыбыз керек экен? Ишенишибиз керек экен. Эми кийинкиси имандын 4-шарты шарты бул пайгамбарларга ишенүү дейт. Биз мындан мурда Аллах Таала өз пенделерин 100дөн ашуун китебин жибергендигин айттык. Аларда жакшылыкты жамандыктан, чындыкты жалган нерседен айырмаланып билүүгө жана үйрөнүүгө, ошондой эле алар бул китептерге салыштырып өздөрүнүн күндөлүк турмушун жакшыртууга үндөгөн да. Албетте ар бир эле каалаган адам Аллах Таала менен байланыша албайбыз дейт да бул жерде. Адам баласы дейт, бул көп сандаган жалпы коомдук көрүнүш. Мына ушундан улам ар бир коомго өзүнүн жетектөөчүсү, жол башчысы керекпи деген суроо келип чыгат. Албетте керек дейт. Пайгамбарлар дал ошондой адамдардан болуп саналат дейт. Алар Аллах Таала тарабынан адамдарга жиберилген китептерди алгач ачышат. Анан бул китептердин жардамы аркасында адамдардын өздөрүнүн артынан ээрчитишет дейт. Пайгамбардын аткарар парзы мына ушунда. Пайгамбарлар жана Аллах Таала жиберген китептерди кабыл алышпаган элдер эң оор абалга душар болушкан дейт. Мындай элдер туура жолдо адашып, аларды Кудай катарында эсептөө менен ар кандай бактарактарга, отко, ар кандай таштарга, уйларга сыйына башташкан дейт. Тарыхта эң алгачкы пайгамбар жана эң биринчи инсан Адем алейхиссаламдан баштап Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга чейин башка баардык пайгамбарлар болушкан дейт. Курани Каримде алардын 25-нин Курани Каримде 25 пайгамбардын аты аталган дейт. Бирок үчөө эмне дейт? Адамдын пайгамбар болушка жөн гана пайгамбар эмес, Аллах Таала жактырган кулдар экендиги дагы болушу мүмкүн дейт. Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдан башка алардын баардыгы белгилүү бир коомдо, өздөрүнүн коомунда, белгилүү учурда, башкача айтканда кайсы бир адамдардын топторуна пайгамбарлык болушкан дейт. Биздин пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам бул баардык адамзатка жиберилген жана акыркы пайгамбар. Бул дүйнөгө да андан башка пайгамбар келбейт экен. Эми ар бир эле каалаган адам пайгамбар боло албасын жакшылап билүү зарыл дейт. Булар айтышат, мен табып болом, инженер болом, мугалим болом жана ошол сыяктуу деп. Бирок алардын бири да мен пайгамбар болом деп айтпайт дейт да. Аллах Таала пайгамбарды адамдардын арасынан тандап алат жана аларга жиберет дейт да. Эми Аллах Тааланын жолуна кайтуу үчүн, Аллах Тааламга ибадат кылдырыш үчүн алар кандай сапатта болушат дейт, мүнөздөрү, кандай мүнөздүү касиеттерге дейт. Пайгамбарлар чындыкты гана айтышат, бир ооздон жалган сөз сүйлөшпөйт экен. Ишемдүүлүккө туруктуу дейт. Бул адамдар толук ишенсе болот. Алардын арасында эч убакытта чыккынчы, саткындар чыккан эмес дейт. Көрө билгендик жана жогорку маданияттуу, башкача айтканда пайгамбарлардын арасында кем акыл чыгышы мүмкүн эмес дейт. Күнөөлүү иштерден алыс болушкан. Пайгамбарлар башка көп адамдардай күнөөгө кептеле турган иштерди жасашпаган дейт.
Аллах Тааланын айткандарын билдирүүнүн тактыгы бизге пайгамбарлар бизге Алла Тааланын өзүнүн айткандарын чыр-чыргасын коротпой дейт, кандай айтса ошондой жеткирип турушкан дейт. Анан пайгамбар сөзсүз түрдө эркек болгон дейт. Пайгамбардын баардыгы эркек болушкан экен. Эми ошол Куранда аталган 25 пайгамбарды аттары Адам, Идрис, Нух, Худ, Салих, Ибрахим, Лут, Исмаил, Исхак, Якуб, Юсуп, Аюб, Шуайб, Муса, Харун, Дауд, Сулайман, Илияса, Юнус, Зулкифл, Закария, Яхья, Иса, анан Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Жана ошондой эле Куранда айтылган Узайр, анан Лукман жана Зулкайрнан пайгамбарлардан же кандайдыр бир ыйыктардан болушкандыгы белгисиз дейт да бул жерде. Эми кийинкиси ыймандын 5-шарты бул кыяматтын күндүн келишине ишенүү дейт. Ар нерсенин башталышы бар жана акыры бар дейт. Жер үстүндөгү адамдын жашоосу да аягы бар экен. Улуу периштелердин бири жана 4 периштенин бири ушундай чоор тартат экен дейт. Мүйүз чоору менен акыр заман келгендигине жар салат дейт. Анан бүткүл дүйнө жана андагы тирүү жандар жок болот дейт. Бул көз ачыруу деп аталат дейт. Ал эми Исрафил мүйүз чоорун экинчи ирет тартканда өлгөндөр баары кайрадан тирилет дейт. Албетте биз азырынча акырет али боло элегин билебиз. Ал бизге кайсы күнү келе тургандыгын бир гана Аллах Таала гана билет. Бирок ал күн келбей койбойт, бир күнү келет экен. Мына ушундан улам ал эми өлгөндөр акыр заман келгиче эмне болот деген суроо туулса, өлгөндөр акыр заман келген күнү бейиттеринен күтүшөт. Анткени кабыр күтүүнүн жайы дейт. Алар бейиштеги жакшылыкты, тирүүсүндө жакшылык кылгандар же тозоктогу жазананы жамандык кылгандар күтүп турушат экен. Ал эми акырет кандай болот, кыямат кандай болот? Исрафил мүйүз чоорун экинчи ирет тартканда баардыгына жан кирет экен. Биринчисинде тартканда кыямат кайын болот экен, экинчисинде кайра тирилет экенбиз дагы. Өлгөндөр бейиттеринен туруп келишет дейт, бейиттеринин кабырынан туруп келишет дейт. Алардын баардыгы тең махшар деп аталган кең жайкы чогулушат экен. Махшар майданына деп айтылат башка китептерде. Күн адамдын мээсин кайнагандай ысык тиет дейт. Махшар жайында Аллах Тааланын кыяматтын соту болот дейт ошол жерде. Бир периштелер жер үстүндө өзүбүздүн жасаган иштерибиздин баардыгын жаза турган өзгөчө китептери боло турганын айтып өткөнбүз дейт. Мисалы үчүн амал дептерибиз деп айтабыз биз. Ийинибизде оң жагыбыздагы периште биздин сооп иштерибизди, жакшы иштерибизди жаза турган болсо, сол жактагы периште биздин күнөө иштерибизди жазат деген деп билебиз. Дал ушул китеп кыямат күнү бизге тапшырылат экен. Мында оң жолдо жүргөндөр ал китептерге бет маңдайындагы оң тараптан, ал эми динсизде арт жагында сол тараптан тапшырылат экен. Аларды алып окуп көрүңүз. Аларда сиздин жакшы жаман иштериңиз толугу менен бүт майда баратына чейин жазылган дейт да. Анда бардык жашырылып жалган нерселер, купуя сырлар ачыкка чыгат дейт. Ар бир адам суракка жүрүп, ал жазгандардын баардыгы эске алынат. Анан таразага салынат дейт. Ошондой болсо да Мухаммед пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн каалаган адамына шафаат кыла алат экен. Тирүүсүндө жакшылыкты карманып, көпчүлүккө пайдасын тийгизгендер Сырат көпүрөсү аркылуу кыйналып кысталбастан бейишке өтүшөт дейт. Бул көпүрө кылдан ичке жана канжардан курч дейт. Элестетиңиз, алар төбөлүккө бейиште калышып, Аллах Тааланын ажайып көркүнө суктанышып, ырыс-кечке бөлөнүшөт дейт. Эмне кылат экенбиз? Эгер бейишке барсак, Аллах Тааланын ажайып жүзүн көрөт экенбиз. Ал эми ыйманды болсо да, тирүү кезинде көптөгөн күнөө жасашкандар, ошондой эле ыймансыздар бул көпүрөдөн өтө алышпай тозокко түшөт дейт. Ыймандуулар күнөө жасагандар тозоктон жазаланышкандан кийин бешикке өтүшөт. Аллах Тааланын пайгамбарларына ишенбегендер, ыймансыздар тозокко түбөлүк калышат дейт. Аллах өзү сактасын. Эми кийинки 6-шарты бешенесине жазганы, тагдырыбызга жазылган жакшы жаман Аллах Тааладан келгендигине ишенүү экен да. Биз Аллах Тааланын колуна бардыгы келет дейт. Аллах Тааланын бардыгы келет турганына ишенебиз. Ал жарата албай турган нерсе же көрүнүш жок деп билебиз.
жакшы менен жамандык, ачуу менен таттуу, түрү менен жансыз нерселердин баары Аллах Тааланын каалоосу менен. Аллах Таала жакшы, жаман нерселер бар экенин Кур'ан-ы Каримде ачык көрсөткөн дейт Кур'ан-ы Каримде. Ал өзүнүн пенделерине жакшыларына да, жамандарына да эркиндик берген дейт экен. Бизге эмне эркиндик берилген дейт. Ал жакшылык жолун тандап алгандарга бейиштидер экендигин, ал эми жамандык жолуна түшкөндөрдү тозок күтүп турганын жарыя кылган. Кимиси кандай жолду тандап аларын адам баласы өзү чечет дейт. Мисалы өз каалоосу менен мечитке намаз окууну баргандар туура жолду тандагандар. Кимде-ким өз каалоосу менен мас кылуучу ичимдикти ичсе жана сыраканага бет алса, ал жаңылыш жолго түшкөн болот. Биринчи жакшылык ишке бет алса, экинчиси күнөөгө батчу жолго түшкөнү дейт. Аллах Таала бизди баардык ишибизди билип турат экен, урматтууларым. Ал байыркы мезгилден жашаган адамдар тууралуу да билет жана ар убак ушундай болгон дейт. Ал биз жасай турган иштер жөнүндө да билет. Ар дайым ушундай болгон дейт. Ушундай болгон жана болот дейт. Андай болгондон кийин биздин келечекте аткара турган ишти да жаратып, дайындап койгон дейт. Аллах Тааланын мына ушундай баарын камтыган билермандыгы, аалымдыгы пешенесине жазган тагдыр деп аталат. Биз эмне кылып, эмне иш кыларыбыздын баардыгын билип, пешенебизге жазып койгондо эмне тагдыр дейт экенбиз. Ал эми бизде ал аныктаган жолго түшүүбүз анын амирине ылайык тагдыр деп аталат. Аллахтын каалоосу менен болгон деп. Мисалы биз календарды карап отуруп күндүн канча тутуларын билебиз. Календар бул күн көрсөтүлгөн, анткени бул күн тууралуу биз зарыл болгон белгилүү билим топтолгон дейт. Эгерде адам баласы күндүн качан туула турганын билсе, анда адам баласы жараткан Аллах Тааланын келечек иштери тууралуу кантип эле билбей койсун дейт. Ошентип биз келечекте эмнелерди жасай тургандыгыбызды билүү мүмкүн эмес. Мындай касиетке бир гана кудурети күчтүү Аллах Таала дейт. Эми кийинки имандын 7-шарты бул өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө ишенүү дейт. Биз мурда кыямат күнү келерин, бул дүйнөдө жашап өткөндөрдүн баардыгы өзүнүн кылган жакшылыктарын билишип, жаман кылмыштарын, жоруктарын жооп бере турганын айтканбыз. Жамандык иштер күбөлөр менен такталып, алардын жасагандары мойнуна коюлат дейт. Жана жазасын тартуу үчүн тозокко жиберилет дейт. Жакшылык кылгандар сүйүнүшүп, Аллах ыраазы болуп эшикке барышат дейт. Мына ушул иштерди жасоо үчүн Аллах Таала кыямат күнүндө мурда өлгөндөрдү да кыямат болоор алдын мүйүздү үйрөтүп, жанагы тартуу менен өлгөндөн кайра тирилтет деп айттык. Соңку суроо жооп үчүн жыйналышка макшарга чогулабыз деп айтканбыз. Мен мусулман деген ар бир адам өлгөндөн кийин кайра тириле тургандыгына толук ишенүүгө тийишпиз экен.